İnternet jelesindeki saytlardan alınan akırkı malumatlar menen saytka sayakat körsötüüsü nazarıңыздарда. Bugün men anı Nurdolo Taştanbekulu aytып берем, саламатсыздарбы? Көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'da, Facebook'da жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Өкмөт башчы Абылгазиев жок болсо деле жашоо өтөт тура. Премьер-министр Мухаммед Калый Абылгазиев эң кыйын учурда коррупциялык кылмышка шектелип эмгек өргүүсүнө чыгып кеткени кечиримсиз бойдон кара так катары калууда. Буга чейин Казакстан чек арасын жаап кыргыз ишкерлери зыянга учурап, өтө кейиштүү көрүнүшкө туш болдук. Экономикалык социалдык көйгөйлөр чыңалып, коронавирус апаты күчөп турган чакта өкмөт башчы Абылгазиевтин мүдүрүлгөнү жалпы бийликке каттуу сөз тийгизди. Эми ал кайра кантип кызматына келет? Эл карап турат. Ооба, анын айланасында жагымсыз окуя болду. Баса Кыргызстандын түштүк регионунда чек ара маселеси курч бойдон турганын кантебиз? Өлкөдөгү жумушсуздук барган сайын ишкерлердин иши начарлап, саясий кырдаалдын чыңалышына түрткү болуп турган сыйт. Тогу терине келсе, кыйналган эл өкмөт башчысыз деле жашай берет экен. Учурда күбө болуп жатабыз. Эгерде Абылгазиев кайрылып келсе, бийликтин рейтинги ого бетер түшүп кетерин саясаттан кабары жок адам деле түшүнүп калбадыбы деп жазат Азия Ньюс басылмасы. Өмүрбек Бабановго карата курал жаракка байланыштуу кылмыш ишти запаста кармап турушабы? Кызык суроолор жаралууда. Курал жаракка байланыштуу кылмыш иши козголуп, өкмөттүн бөлүм башчысы Егор Скобеев камалган эсиңердеби? Бул чиновник жакында тергөө менен кызматташып түрмөдөн чыкканы кандай? Кызыгы, Өмүрбек Бабанов премьер-министр болуп турганда курал жарактарды сатууда жаза басканбы? Егор Скобеев көргөн билген маалыматтарын тергөөгө айтып, бир кезде иштешкен Өмүрбек Бабановтун үстүнөн көрсөтмө берген ырасбы? Атайын кызматтар жогору жактын буйругун гана күтүп жатышканы каңкууланып жатат го. Балким Бабанов тар чөйрөдөн бийлик төбөлдөрүнө тизе бүгүп, кыңк этпей жүрө турганын бекемдесе, анда камалбай калышы мүмкүнбү? Түбүң түшкүр саясат кайда баратат деп жазат Арба Чекит КЖ сайты. Рамзан Кадыровтун жардамчысы Ассоль Молдокматовага чалды. Чечэнстандын президенти Рамзан Кадыров Кыргызстанда карылар үйүндө жашаган Грозныйдан келген Данганы мекенине алып кетет. Бул тууралуу Ассоль Молдокматова билдирди. Чечэнстандын президенти Рамзан Кадыров Кыргызстанда карылар үйүндө жашап жаткан 81 жаштагы Грозныйлык Данга тууралуу тарткан сюжетимди көрүп, жардамчыларына мени менен байланышууну тапшырыптыр. Алар мени менен байланышты, Данганы алып кетүү ниетин билдиришти. Мындай аракети менен Рамзан Кадыров мени таң калтырды. Мына чыныгы элдин атасы ушундай болуш керек дейт Ассоль Молдокматова. Данга. Вот Рамзан Ахматович Кадыров сам лично позвонил и сказал, что у вас есть семья, что у вас есть сын, все вас ждут. Представляете, какое счастье. Карантинди кележеге баш бербей Өмүрбек Бабанов 300 атка минерди кафеге чогултту. 11 июнда саат 12:00 чамасында экс-премьер-министр Өмүрбек Бабанов Бишкектеги Кайнар ресторанында эжесине Куран окутуп, коронавируска байланыштуу киргизилген чектөө 50 адамдын ордуна 300 адам чакырган. Ага жалаң депутаттар менен министрлер келишкен. Бабановтун жан сакчылары ал жерге келген Кактус сайтынын журналистине күч көрсөтүп, колун кайрып, кесиптик милдетин аткарууга тоскоолдук жасашкан. Натыйжада Бишкек шаардык мэриясы Кайнар ресторанына айып пул салган. Азыркы учурда да көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'da, Facebook'da жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Депутат Алы Карашев ресторанга батага барганын айтты. 11 июнда Бишкектеги Кайнар ресторанында Куран окулуп, ал жакка жогорку кызматтагы адамдар дагы чогулган. Жогорку кеңештин депутаты Алы Карашев Өмүрбек Бабановтун эжесине Куран окулуп, бата кылып келгенин айтты. Бул жерде адам жоготуу кайгы болуп жатат. Анын эжеси буга чейин өзгөчө абал учурунда каза болгон экен. Барып бата кылып келдим. Ресторанда анчалык деле эл көп болгон жок. Канча экенин так билбейм. Кесиптештерибиз болду деп билдирген Карашев Супер Чекит КЖ порталына. Белгилей кетсек, Бишкек шаарында спорттук, майрамдык мааракелерди жана башка массалык иш-чараларды өткөрүүгө уруксат бериле элек. Вице-мэр Татьяна Кузнецова санэпидем көзөмөл борборунун өкүлдөрү тарабынан Кайнар ресторанына массалык иш-чара өткөргөндүгү үчүн айып пул салынганын билдирди.
Ошондой эле ресторан учурда жабылганы айтылды деп жазат элдик медиа порталы. Адамдын жүзүн ачык көрсөткөн беткап жасалды. Швейцариянын материал иликтөө жана технологиялар федералдык лабораториясынын адистери адамдын жүзүн таптакыр жаппай турган, дем алууга оңойлоштурулган Hello Mask деп аталган медициналык беткап ойлоп табышып, ага патент алып коюшту. Бул туурасында 11 июнда Новости Mail.ru билдирди. Бул беткаптар органикалык биомассадан өтө ичке полимердик жиптерден жасалган. Мындай беткаптар салтуу беткаптардан кем эмес. Ошол эле учурда чоң артыкчылыгы бар, айнектей тунуктугу бар көрүнүп турат. Окумуштуулар мындай беткаптар ооруканаларда өтө керек болот, анткени адамды коркуткан, бетти жапкан азыркы беткаптарга караганда врач менен бейтаптын ортосунда тыгыз контакт түзгөнгө жардам берет дешет. Андан тышкары кулагы катуулап калган адамдарга да пайда алып келет. Алар медиктердин мимикасы менен эриндеринин кыймылынан бир нерселерди аныктай ала турган болушат деп жазат Компромисс чекит кейжи сайты. Сооронбай Жээнбеков коронавирустан сактанып кантип учурашууну көрсөттү. Президент Сооронбай Жээнбеков коронавирустан сактанып кантип учурашууну көрсөттү. 11 июнда мамлекет башчы Ош облусунун Араван районундагы фермердик чарбага барды. Чарбанын жетекчиси Акбарали Холбеков жумуш менен 26 адам камсыз болуп, чарбанын аянты 2 гектар жерде түзөрүн маалымдады. Ал түрдүү жашылча жемиш өсүмдүктөрү, анын ичинде инжир, капуста, куурма, картошка, коон, сабиз, пияз жана башка өстүрүлөт. Мамлекет башчысы фермер менен биргеликте олтургузулган мөмө жемиш өсүмдүктөрүн көрүп чыгып, аны менен жер иштетүүдөгү ийгиликтен сырлары жөнүндө баарлашты. Акбарали Холбеков дыйканчылык менен алектенген ар бир фермер үчүн жер алтындан да кымбат экенин белгилеп өттү деп жазат Суперчекит кейжи порталы. Окумуштуулар Мессини Роналдуга караганда 2 эсе мыкты ойнойт деп табышты. Нидерландык окумуштуулар Мессини футбол талаасында Роналдудан 2 эсе мыкты деп далилдеп чыгышты. Нидерландылык Ски спорт маалымат компаниясы Бельгиядагы Ливен университети менен биргеликте Барселонанын чабуулчусу Леонель Месси менен Ювентустун форварды Криштиану Роналдунун ойноо сапаттарын изилдеп чыгышкан. Бул тууралуу Спорт Чекит С жазып чыкты. Маалыматка ылайык талдоонун жыйынтыгында Месси Роналдуга караганда 2 эсе мыкты ойной тургандыгы аныкталган. Мессинин жыйынтыгы 1.21 болсо, Роналдунуку 0.61 түзгөн. Изилдөөдө Месси Роналдуга караганда топко көбүрөөк ээ кылгандыктан, учурларды көбүрөөк жараткандыгын жана ошондой эле оюндун натыйжасына көбүрөөк таасир кыла тургандыгын көрсөткөн деп жазат Барс медиа порталы. Ал эми 7-чи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган Бишкектеги базарлардан коронавирус чыгып жабылды аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныштырабыз. Бишкек шаарындагы Ортосой базарында коронавирус чыккандыгына байланыштуу 2 күнгө карантинге жабылды. Коронавируска кабылган 3 адам тең илдетти базардан жуктуруп алгандыгын билдиришкен. 3 киши эч ким менен катташкан эмесмин. 3 тең Бишкек шаарынын ар кайсы жеринде тургундар, бирок 3 тең ушул Ортосой базарына барып, биз бир нерсе алганбыз деп айткан. Ошондуктан биз Ортосой базарынын ишин рейд кылып текшерип көргөндө бир топ ушул сатуучулар кол кабы жок, бет кабы жок, санитардык норманы сакталбашын биз байкап туруп, ошондуктан биздин дагы бир комиссиябыз бар. Комиссиянын башчысы вице-мэр Татьяна Кузнецова, ал өзү ушундай чечим кабыл алды. Бишкек мэриясы Ортосой базары жабылды делгени менен базардын ичинде айрым күркөлөр жана базардын айланасындагы дүкөндөр тиешелүү органдардын айтканына кулак салбай ишин жүргүзүп жатканы белгилүү болду. Ортосой коронавирус. Можете не снимать, я вас прошу. Не, просто можете объяснить, почему? Вообще не снимайте. Мне просто не говорили, я здесь просто... С антисептики мы все обрабатываем. Нет, а можете показать? Нет? А? Можете показать? Вот. Антисептики у вас стоит здесь? Можно, да? Это не антисептик. Нет, не антисептик. Это... Здесь у нас? Когда клиенты приходят, 50% надеваем.
Когда на складе, мы ничего не одеваем. Ортасай базарынан тышкары Ош базарынан да коронавирус илдети чыгып, мэрия базарды жабуу маселесин карап жатат. Ошондой эле Кыргызстандагы эң чоң делген Дордой базарынан дагы илдет чыккан. Дордой базары өзүнүн жанагы жаңы приказ чыккан, жаңы буйрук чыккан. Ошо буйрук менен алар медпунктту дагы кошумча ачып атышат. Анткени Дордойдон дагы бир киши Дордойго барып келип, бир сатуучу ошол жерде иштеген бир киши оорукка чалдыккан ооруга. Ошондуктан ошол Дордойго дагы дезинфекция көбөйдү, бирок азыркы учурда кайрадан рейд кылып жүргүзүп баягы текшерүүдөбүз. Эгерде башка базарларда кайра-кайра бузса, агаларга дагы башкача чара көрүлөт. Медицина боюнча адистердин айтымында өкмөттүн коронавирус менен күрөшүүгө акыбалы жетпей калды. Азыркы тапта бийлик өкүлдөрү алапайын таппай шаштысы кетип жаткандыгын белгилешти. Бүгүнкү күндө эми ачыкка айтыш керек да. Мына премьер-министр отпускада, вице-премьер-министр бир да экранга чыкканы көрүнбөйт. Саламат сактоо министрлиги жарымысы азыр обсервацияда. Мындай бизде ошо жагынан азыр башкаруу деген болуп атабы эл билбейт да. Өкмөт такыр эле унчукпай калды. Бир да сөз жок. Эмне болуп атат, кандай болуп атат биз билбейбиз. Бул жагын ойлоп атам, булар өздөрү билбей жатышат. Эми көпчүлүк жерден жугушу мүмкүн да. Анан көпчүлүк жерден баягы айтып атпайбы, расстояниеси бир алысыраак болуш керек деп ошону кармабай жатпайлыкпы? Оору болсо мындай эме болсо ооруп калат элем да. Мен киши салып атам да. Анан бул кандай эми мындай ишенейин десем жүрүп ишене албайсың да кандайдыр бир. Анан эле больницадан эле мынчасы жатат, тинчеси жатат дейт. Анан больницадан деле угуп атабыз да. Ким ооруп, ким оорубай атканын эл бар да, эл айтып атат да. Анан көпчүлүк эле врачтар ооруп калды, анан медсестра ооруп калды, эле көп эле жалаң эле болсоң да эле ооруп атат. Киши элдер көп жүргөн жерде бири биринен чугат, базарлардан чугат, магазиндерден чугулат. Стадион жана эмелерге ойноп атпайсыңарбы? Игровой автомат, анан эмеге барасыңарбы? Спортмен заниматься. Ушул жактардан киши көп жерден бири бирине чугат. Бишкек мэриясы коронавирус илдетине байланыштуу бир катар рейдтерди өткөргөн. Бишкек шаарында 14 майдан 9 июнга чейин бардыгы 6425 объект текшерилди. Талаптарды аткарбаган 692 объектке жалпы 1,5 миллион сомдон ашык айып пул салынган. Рейд учурунда санитардык эрежелерди сактабаган центр бар, лайф бар, ыркесе кафеси жана айрым компьютердик оюн клубтары ишин токтотушкан. Бишкек шаарында 674 адамдан илдет аныкталган. Сапар Акунбеков, Улан Нурманбетов, 7-чи канал, Бишкек. Коронавирусту ошол Орто Сай базарына байлап коюптурбу? Элди кыйнадыңар, андан чыкты, мындан жукту деп. 2-3 ай иштебей жатыштыго, ошондо эле чыкпай калдыбы? Кайра-кайра эле жаап жатасыңар базарларды. Элдин оокаты кантип өтөт? Вирусту барбы же жокпу деп шек санагандар ошол ооруп жаткандарга барып больницага кол алышы учурашып, жок дегенде бир күн волонтер болуп келгиле, кызыл зонадан өтүп дегендей. Дезинфекция кылыш керек, андай жерде тез-тез кылып туруш керек, киши көп жерде. Саламаттык сактоо министрлиги алдан кетип бара жатат. Ушунча аракет текке кетпесин, тартипти сактагыла, ар кайсыны айта бербей. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарларым ушулар болду. Айтмакчы, 7-чи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларына да катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет челесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар.